Ысык Көл облустук ооруканасы мындан тарта бардык шарттары түзүлгөн заманбап тез жардам унаасы менен толукталды. Оорукана кызматкерлери, айыл жашоочулары оорукананын алдына чогулуп кубанып турушту. Бул демилгенин башында турган Мирлан Исагалиевдин эл үчүн кылып жаткан бул жакшылыгы биринчи же акыркылардан эмес. Бүгүн биздин областык бириккен ооруканада абдан жакшы күн. Анткени себеби кыргызда жакшы сөз бар. Ат адамдын канаты дейт. Бүгүнкү күндө ушул темир болсо дагы бүгүн бизге автомашина берилип болуп атат. Ал автомашинаны биздин кыргыздын көлдүн чыгаан жигиттеринин бири Исагалиев Мирлан өзүнүн жеке каражатынан областтык бир ооруканага адамдын өмүрүн сактоодо аз да болсо жардам болуп калсын деп ушул дөмөрчүлүк кылып бизге подарка түрүндө берип атат. Биз ошондуктан Исагалиев Мирлан минибизге ал бүгүнгө чейин балыкчыда гемодиализ центр ачкан, Нарынга дагы машина берген, Таласка берген. Айтор колунда болгон баардыгын эл үчүн жашаган жакшынакай кыргыз эл үчүн жүрөгү менен күйгөн жигиттердин бири экен. Ошондуктан бул жигитке ылайым ден соолук бекем болсун, өмүрү узун болсун, ар дайым эли менен болсун, ар дайым ушу аны колдогон кишилер болсун. Ошондуктан биз абдан ыраазычылык айтабыз. Биз үчүн чоң майрам. Ал машинанен биз көрүп атасыздар, бизде областтык оорукана 3 комплекстен турат. Биринчи комплекс, экинчиси Радинин блок, ушул ортосундагы алыс жер. Ошон үчүн бизде дежурный эметиги скорый помощь бар. Ошол жерге больницанын ичине коебуз. Эртеден кечке тынбай врачтар ташыйт, больнойлор ташыйт. Только ушул адамдын өмүрү үчүн сактаганга кызмат кылган машина болот. Өз кезегинде айыл жашоочулары ыраазычылыктарын билдирип, мактоо баракчаларын тапшырышты. Ысык Көл элдин атынан ыраазычылык кат кылып жазып койдук. Ошондо бул жерде көп каалоо тилектер жазылды. Ушунун баары кабыл болсун. Дагы бир рет ишиңизге ийгилик, рахмат, ден соолук. Анан келек тапшырып урматтуу бир туугандар, эми чынында биринчиден баарыңыздарга жаңы жылыңыздар менен мен ойлойм ушу 17-жыл биз үчүн чоң кыргыз мамлекети үчүн жакшы жылдардан болду деп. Эми чынында Алла Таалам берген мүмкүнчүлүгүм бар, ошого ыраазымын. Бул медицинаны мен алыстан билбейм. Мен көп эле жерден айтып жүрөм, мамам ооруду, карындашым ооруду, атам каза болду. Бул мен өзүм бул жашоодогу тандап алган максатым колуман келген жардамды азыр медицинага берем деп өзүм. Анткени медицина тармагында чынында ушул мен медиктерге бир чоң ыраазычылык билдирет элем да. Анткени айлык мурунку убакта шарттар ар кандай болду. Ошого карабай ушул жерде эмгектенип, ушу элдин кызматына кылып жүргөн кызматыңарга чын эле таазим этем да. Бул медицина кызматкерлерине. Баарыңыздарга рахмат. Бүгүнкү подаркабыз 1 жылды болобу канча болот, чыкса кызматын кылып берсе, ошо Радинный домго көбүрөөк кызматын кылса, анан бул скорыйга деле адам жөн эле чалып айткан, бул керек болгон үчүн чалат экен. Ошон үчүн ошол тез жардамды дагы силер тез кылып берип турсаңыздар, суранычым эле ошол. Унаада бардык шарттар толугу менен бар болгондуктан баасы өтө кымбат экендиги байкалып турат. Бардыгы заманбап жабдуулар менен камтылган. Тез жардамдын айдоочусу ыңгайлуулугу жогорку деңгээлде экенин баса белгилеп жатты. Бул бүт автоматизированный. Жаңы эмеге асты блокировать этип замогу менен замогунан чыгарып отдельно кылса болот. Жана кардиологический чакырууларга болсо башын көтөрүп, мына уровень менен баарын каалаган уровеньде иштейт. Эки жака тең көтөрүлөт. Анан көтөрүш керек
удобный кылыш үчүн жеңилирээк булардан кармап көтөргөнгө удобстволор менен бүт заманбап немелер менен. Биякта бул сиденьялар мешать этсе жыйнап коймо, бул жакка да кайрылып берет. Мындай нама. Ремень безопасности менен бүт. Ошол ичин баары жаңы залды. Сонун жапчаңыздар. Бүгін өзіміздің бір туғаныбыз меценат Мирлан Исагалиев Көл областық больницаға бір реанимобиль машинасын, автомашинасын белекке алып келіп беріп атат. Бұл бірінші жол емес, мұрын Балықшы шаарында да болған, Тоң районында да болған. Өткен жылы Талас областына берген, жақында эле Нарын областына да берген. Анан ушу бизге дагы ушундай белегин алып келип берип атат. Бул жакшы ыраазычылык билдиребиз Мирланга, үй бүлөсүнө. Анан мындай иш-чаралар мурунда болуп келген. Анан эми жалпысынан бизде областта быйыл 12 машина ушу керек деп атканбыз. Тез жардам машинасы область боюнча. Мына бирөөсү эми ушинтип келип атат. Ошо өзүбүз дагы Көлөнүктүр фондунан болушунча быйыл камсыз кылып беребиз деген ниетте турабыз. Саламаттык сактоо министрлиги менен да бул боюнча сүйлөшкөнбүз. Алардан мүмкүнчүлүгүнө жараша алып беришсе, калганын ушу Өнүктүр фондунан алып берели деп атабыз да. Ананимага керек, ушу айылдарга да керек да. Эми азыр жанагы УАЗ машиналар бар го, таблетка деп коет. Алар кетип 1,5 миллион сомго чейин жетет деп атат да, миллиондон 1,5. Анан тендер жарыя бергенде баасы аныкталат да. Анан эгер 10 миллион сомго чейин болсо дагы алып берели деп атабыз. Анткени ушул муктаждыкты быйыл чечип салалы, кийин ал маселени көтөрбөйчү. Жылда бирден муктаждыкты чечип кете берели деп. Мындай жаңы унаалар менен бир гана ысык көл эмес, өлкөнүн башка аймактагы ооруканалары да камсыз болушту. Жеке ишкердин кылып жаткан бул ишине ыраазы болгондор чектен чыгат.